Ассалому алейкум, жалпы кадырман мекендештер! Бүгүн кезек сиздер күткөн, сиздер сүйгөн эң экономичный унаалардын бири, япошка унааларына кезек келип калды десем, жаңылышпайм деп эле. Мына Фит деген толуп атат, толуп атат. Мына жакта Фит, мына аркы жагында, мынанын арагында дагы Фит. Анан Фит баалары кымбат. Япониядан дагы көрдүңүздөр, келбей турган болуп калды. Бир келет деп адамды сүйүндүрүп, анан экинчисинде келбейт деп адамды кыжалат деле кылмай болду. Анан ал жерде мына Фиттен баштайын. Фит Ария да келип калыптыр, 640 000 экен, 2007, 1.5 экен. Мына бул 490 000 экен наркысы, ал 2003 экен. Чала бересиздер ылдыйкы номерге, экөөнү тең чаласыздар. Коробка автомат, мына родной жамбаштары. Көрдүңүздөрбү, жабык экен. Чаласыздар. Honda Fit 2005, 1.3. 610 000 сом, 2004 экен, туугандар, 2004 экен бул. Байланыша бересиздер. Бул 2005, 1.3 экен. 605 000 сом экен бул дагы. 73 менен 00 10 29га чаласыздар. Туугандар. Мына Степ. Степ, Степ, Спада. 2003. 54 55 53 21 деген номерге чаласыздар, 700 000 сом экен. Мына салондары. Анан мына жерде Honda Fit турат, российский номерда. Темир экен, туугандар. Бунун чыгарылган жылы 2004, 1.3 экен бул. 557 64 77 77 деген номерге чаласыздар. Көрдүңүздөр. Honda Fit 2002 жылы чыгарылган, 1.3 объем экен. Баасы жазылбаптыр мынанын дагы. Мынанын дагы. Бул дагы жазылбаптыр. 58 47 20 20 байланышасыздар. 650 000. Абалы жакшы. Баасы 450 000 сом. Же башка унаага алмаштыруу жолдору каралган. Так, 554 33 40. 554 64 Көрдүңүздөр. 66 06 0775 55 55 52. Степ. Степ, туугандар, Степ. Бул Степ да. Баасы 980 000, 1 020 000 экен, 1 000 000, 2003, 2 объем экен бул. 77 50. Honda CR-V. Японияда CR-V'лар канча дейсиздерби? 60 миң, 70 миң экен. Фиттерди 30 миңге алат экенсиңер биздин акчага. 38, 40 миңге чейин алат экенсиңер, туугандар. Бул 2005 экен, 2 объем экен. Ушундай CR-V. Бирок пробегтери 90 миң, 75 миң, 68 миң, 100, 120 миң пробегтер менен Япониядан негизи тапса болот. Эгер биздин ажообуз, президентибиз ошого 2007ге чейин, 2003төн майлы, 2014кө чейин киргизиле деп эме кылып берсе, жакшы болот эле. Кирбей турган болду да. Анан ДТП дейт. ДТПнын көбү оң рулдан дейт. Эми оң рулдан эмес, ол эми адамдын өзүнүн айдаганынан да, праваны окубай алгандыктан. Сатылдыбы? Канча кетти? 575ке кетти. Бул 1.5 бака? 1.3, э? 575ке кетти. Мына. Насып кылсын. 575ке кетиптир. Анан мына жери дагы 02 жакшы, 0551 жакшы, 66 жакшы турат. 2003 экен бул. 71. Кайталайм. Терек сатып алабыз. Теректин баардык түрүн сатып алабыз. 0551 08 10 80. Акчасы канча экен? Тапсырылар. 17 Сиздер эмеспи? 0551 66 Бул 2004, 1.3 экен. 71 71. Номерлардан чала бересиздер, туугандар. Баалашасыздар, балким сатылбаса. Бааны кыласыздар. Горная Поляна 29 жер сатылат. Кымыз чеби бар. Суу, свет бар. Бөлүнүп сатуу, сатып албадан болот. Баасы келишим баада. Же акция же квартирага алмашуу жолдору бар. Телефон номер 0773 51 16 49. 2005 экен. 1.5 53 02 27 27. Салондор жайында. Таза. Toyota Avalon. Жакшы унаа деп коет, өтө мягкий деп коет, жумшак. Ох. Тааныш деле сонун койчу. 2003 дейт. Объем 1.8. Мына номерларга чала берет экенсиздер. Мегакому 52 менен, ошкасы 55 менен экен. 74 00 47. Баасы бир 600 фаланчада. 700гө чыкпаса эле. 1.8 негизи жакшы болот. Экиге карагандачы.